Саламатсыздарбы, сүйүктүү инста достор, жалпы эле менин досторум! Мынакей, бизде заказдар кабыл алынууда. Айдын башынан абдан сонун заказдар болууда, анткени жакында, өзүңүздөр билесиздер, окуу, мектеп ачылат. Балдарыбыздын иммунитетине абдан кам көрүшүбүз керекпиз, анткени балдар жайы менен чаржайып жүрүп окууга биринчи барганда иммунитети төмөн болсо, экинчиден, баягы жаңыдан окуу жылына адаптация боло албай, андан бетер дагы төмөндөйт, көп оорулар жугуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн окууга чейин балдарын ата энелер кийим кечек менен эле камсыздабастан, ар кандай витаминдерди дагы берип камсыздашы керек. Түшүнүктүү ата энелердин баардыгы уже заказдарды көбөйтүп берүүдө балдары үчүн. Мен азыр бул заказды Жалал Абад областынын Кербен шаарына берем. Мынакей, номерлерин дагы жазып койгонмун Кербенге деп. Ичинде эмнелер бар экенин азыр жаап салдым, бул жактан жакшы көрүнбөйт. Ошондой болсо дагы, мен сиздерге мына жактан отдельно алып көргөзөйүн ичинде эмнелери бар экенин. First бул 78% алоэнин сыгылган суусу. Мында шалфей бар курамында. Андан сырткары ар кандай баягы дарыкана бадыраң чөбү, дагы башка бир топ прополис бар. Ушул сыяктуу бир канча 12 түрдүү дары чөп бар. Бул үйүңүздөрдө турса, дайымкы ар кандай случай кокустуктар үчүн абдан керек. Айрыкча, мисалы, жөтөл, бронхит, астма болуп калган учурда балдардын тамагына чачса абдан сонун. Беттеринде угриси барларга бетиңиздерди тазаласаңыздар жакшы. Сырылып кеткен жерлер, кесилип кеткен жерлер, күйүктүү, кыскасы, үйүңүздөрдө турса, ар кандай кокустуктарга колдоно аласыздар. Ошондой эле бизде С витамин же болбосо абсорбент С деп айтабыз. С витамин организмде эң көп коротулган витамин. Какырсак, түкүрсөк, чүчкүрсөк, бизден без конца С витамин чыгып турат. Тердегенде дагы абдан С витамин чыгат. С витамин организмде жок болсо, ар кандай оорулар, онкологиялык оорулардын дагы козголуу коркунучу бар. Балдар үчүн бул С витамин абдан керек, анткени иммунитетин ушунчалык сонун жогорулатат. Балдар үчүн дагы, чоңдор үчүн дагы биздин витаминдер эң сонун. Муну ойлоп табуучулар Нобель премиясын алган, көрдүңүздөрбү? Дүйнөдө аналогу жок эң сонун витамин С. Ошондой эле чеснок, тимьян. Чеснок, тимьян бул чеснок менен тимьян кошулуп жасалган. Черный тимьян же болбосо кара зире деп коебуз кыргызча, ошол кошулуп жасалган. Бул эмне кылат? Глисттерди, курттарды жакшы түшүрөт, иммунитетти абдан сонун көтөрүп берет. Андан сырткары бул өпкөнү аябагандай сонун, терини дезинфекция кылат. Ошон үчүн ар кандай аллергияларда дагы көп колдонулат. Жөтөл, бронхит, астма болгон учурда, ангина болгон учурда баягы оору козгоочу бактерияларды чеснок эң сонун өлтүрүп берүүчү болуп саналат. Ошондуктан грипп болуп атасыздарбы, ар кандай жеңил же оор ооруларда дагы чеснок, тимьянды ичүүнү абдан сунуштайбыз. Бул ооруну козгоп жаткан бактериялардын, вирустардын баардыгын өлтүрүп бергенге эң сонун каражат. Негизгисинен бул продукциялар 100% табигый. Дүйнөнүн 160тан ашуун өлкөсүндө 43 жылдан бери иштеп келаткан бренд продукциялар болуп саналат. Оорубаңыздар, баардыгыңыздарга ден соолук каалаймын. Менин клиенттериме дайыма иштерине ийгилик, үй бүлөлөрүнө бакубат жашоо каалаймын.